Орундоткон бул, албетте, Калипа Сейдалиева жана түшүнүктүү жолдошторго бир таазим кылып, кол чаап коелучу. Чоң. Айымдар эле эмес, мырзаларды деле чогултуп келип атабыз. Мырзалар деле чыгып атат сахнага, биздин кош жылдыздар да, ырчылар. Ала Тообузда, жерибизде, элибизде сонун жаңылыктар болду. Биздин керемет таланттарыбыз, уул кыздарыбыз дүйнөнү дүңгүрөтүп, Ак Жол, Жоламан, Айсулуу, Мээрим, Айпери, атына заты жарашкан уул кыздарыбыз керемет бизге алтындарыбызды алып келди, күмүштөрүбүздү алып келди. Азыр сиздер үчүн деп баягы жүрөктү дүңгүрөткөн патриоттук ырлардын бири болгон «Өз Ала Тоом» деген чыгарманы биздин кош жылдыздарыбыз аткарып келишти. Жеке ишкер Тамара Эрматова жана белгилүү аккордеончу, маданияттын мыкты кызматкери Кубанычбек Эсеналиев. Көңүл толкуйт көргөнүмдү көргөнүндө, кереметтүү кучагыңда жүргөнүндө, көз алдыма аппак тоолор тартылат, алыс жүрүп сага көңүл бөлгөнүндө. Эй, ойду эргитет. Ой, көңүл тергитет. Алыс жүрүп сага көңүл бөлгөнүндө. Шыктанамын минип кыял кемесин, чалкып жаткан кандай укуш немесиң, караныңдан кагылайын, Ала Тоом, кандайдыр бир жүрөккө дем бересиң. Эй, карагайгайың. Ой, арчалуу төрүң. Кандайдыр бир жүрөккө дем бересиң. Канга дары, кашка тунуп кулагың, көрпө болуп өскөн көпкө тууганың. Ырым менен сенин диниң эмеспи, өз Ала Тоом, өзүм өскөн турагым. Эй, тунук булагым. Ой, көрпө тууганың. Өз Ала Тоом, өзүм өскөн турагым. Эй, тунук булагым. Ой, көрпө тууганың. Өз Ала Тоом, өзүм өскөн турагым. Өз Ала Тоом, өзүм өскөн турагым. Тамара Эрматова, маданияттын мыкты кызматкери Кубанычбек Эсеналиев, кол чабуулар болсун. Ала Тообуз ар дайым өркүндөп өсө берсин. Мына караңыздарчы, караңыздарчы, мына элдин арасында не деген, эмне деген талант. Сиздерди кучак толгон гүлдөр менен биз экинчи студияга узатып алабыз. Ал эми биз кайрадан Калыстар тобуна. Жаныбек агайыбыз микрофонду колуна алып, камданып калган экен. Эмнени айтып берген атат бизге? Кубанычбек агайды жакшы, мыкты аккордеонист катары билебиз да, Санжырадан көп көрөбүз. Анан мындай сонун ырдаганын чын күтпөптүрмүн. Менен бирге биздин сулуу кыздарыбыз кыргыздын сонун көйнөктөрү менен чыга калганда эле бир сонун эмоцияны жаратты. Анан Өмүрбек, бул Бул жерде менин жанымда отурган улуу залкар адамдардын жанынанчы тамаша айткандан кыйналып атам. Абдан тамаша экенмин, бирок бул жерден болбой атат да, абдан күчсүз болуп атам. Ошондуктан, Өмүрбек, мен сен жөнүндө эле айтайынчы. Сен эми өтө чын кыйын актерсуң, сонун ырчысың. Жанагы балдар, кыздардын баары, урматтуу коноктор, ушул Өмүрбектин шакирттери. Күнү түнү ошолорду үйрөтүп, өстүрүп, өзү гана өспөстөн. Ханышасы, уюштуруучусу, башында турган адамыбыз бул Кыргыз Республикасы маданиятына эмгек сиңирген ишмер Калипа Сейдалиев эжекебизге кол чабуулар болсун. Экинчи студияда биздин кесиптештер кандай болду экен, маанай кандай? Айбек мырза, биз сизди угуп атабыз. Эң сону, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, кыргыздын кербез сұлулугу мына ушул Медина Алыбаев залкар акын ырга калтырып кетсе, ал эми ошо залда отурат баардыгыбыз кол чаап, колдоп коелучу. Ошолорго, керемет обон жараткан болуп, Кыдыкбек Усупбаев агайыбызга ыраазычылык билдирип, бир кол чабуулар болсун. Ал эми ошол ырды мына баардыгыбызга жеткирген өзүңүздөр менен Тамара Эрматова жана ошондой эле Кубанычбек Исеналиев, ыраазычылык. Анда бокалдарды кабыштырып коелу, Келдибек байке дагы урушпасын. Жаңы жылыңыздар менен! Эми куттуктайбыздар беле. Урматтуу бүгүнкү «Кош жылдыздын» катышуучулары, күйөрмандар, уюштуруучулар, Калипа Сейдалиева эже, мына бүгүн жакшынакай күндө отурабыз. Баарыңыздарды ушул жаңы жылыңыздар менен куттуктайм, келе жаткан жаңы жылыбыз менен куттуктайм. Быйылкы жыл коён жыл экен, биз үчүн аябай жакшы жылдардан болду. Эмки жыл улуу жыл деп койду, ушу улуу жылды жакшы тосуп алалы. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Калипа эже ушундай кош жылдыздарды чыгарып, ушу элге таанытып, жакшынакай суп өзүңүздөй суп сулуу болгон ырчы кыздарды чыгара бериңиз. Мен сизге аябай ыраазымын, чоң рахмат айтам. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Мына бүгүнкү «Кош жылдыздын» уюштуруучуларына баарына ден соолук, аман болсун, тынч болсун. Мындай кош жылдыздарды түбөлүккө даярдап чыгара бериңиз, ошону гана каалайм. Чоң рахмат. Бүгүнкү келип, ушундай бир каалоо тилектерди айтып, анан мынантип гүлдөрүн берген менин күйөрмандарыма, ушул залда отурган күйөрмандарга баардыгына чоң рахмат. Жаңы жылыңыздар менен! Рахмат. Кана, Кубанычбек агай. Кутмандуу кечиңиздер менен! Мен ойлоп атам, ушул жакшы маанай тартып алып, элибизге жакшынакай, телекөрүүчүлөргө дагы жакшы маанай тартып алабыз деп. Ушул телекөрүүчүлөргө жакшы маанай тартып атканга себепкер болгон ушул долбоордун уюштуруучу Калип эже, сизге чоң ыраазычылык билдирсем, ошондой эле ушул жерде кара кылды как жарган калыстар тобу, сиздер да ушундай жакшынакай калыстап, жакшынакай отурасыздар. Ушундай калыстыгыңыздардан жазбаңыздар. Чыгармачыл жамаатыңыздарга ийгилик каалайбыз. Кыргыз элимди жаңы жылы менен куттуктайбыз. Кана эмесе, жаңы жылыңыздар менен! Чоң рахмат, айыбыз. Биз анда.